Эмне, бактылуулукту толук динге койгон. Ким дин менен жашаса, бул дүйнө, акырет ийгиликтүү болот, туугандар. Ошонун акыйкаты келиш үчүн сиз, биз эмне, бир аз болсо да кам пикир кылып калалы да. Ал кандай кам пикир десек, өзүбүздүн иманыбызды. Биздин сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадис мазмунunda айтып атат: эң акылдуу адам кайсы дейт? Эң акылдуу адам өлүп өтүп туруп өлүмгө даярданган адам дейт, туугандар. Ошон үчүн баарыбыз ушул жакта отурабыз. Альхамдулилля, Алла субхана орозобузду, ибадаттарыбызды Алла субхана кабыл кылсын. Эми эң негизги, туугандар, бүгүнкү жакта чогулуп аткан биз себеп менен чогулуп атабыз. Ал кайсы себеп десе, биздин Кабыл байкебиз 2-3 айдан бери пикир мечитти пикирлеп келатат да. Ушул анткени биздин өзүбүздө бир мечит болот, ошол мечиттин ичинде толук ислами дин программалар өтөбүз да. Ошондо бир пикирдин үстүнө жүрөт. Аллахтын өкүмү менен эме ачты, кагазын ачты, кагаздын негизинде счет ачты Кабыл байкебиз. Эми ошонун үстүндө азыр бир аз иш ара кылып, канткенде биз тез арада, канткенде биз бири бирибизди көмөктөшүп, ошол мечит алалы деп. Өткөн сапарда, өткөн бейшемби күнү ушул Ордо шаарында аксакалдарды чакырып, алардан дуба алдык жана бир аз тыйын тыпыр чогулттук. Эми сиз, биздин эң негизги максатыбыз, туугандар, канткенде ушу мечит алабыз. Неге мечит керек десе, бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтү, билебиз. Качан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Мадинага хижрат кылганда, эң биринчи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне кылды эле? Аяктан мечит салды эле, өзүнүн мубарак колдору менен мечит салды эле. Андан кийин бул деле мусулмандардын тартиби экен. Кайсы мусулмандар бир кайсы чөйрөгө түшсө, эң биринчи өзүнүн чакан намазканасын кылат экен, окуу жайын кылат экен. Кудум ошондой эле сиз, биз биякта канча жүрөбүз, билбейбиз, туугандар. Биз бир жылга келебиз, мүмкүн 10 жыл жүрөбүз, мүмкүн 10 жылга келебиз деп, бирок бир жылда кетебиз. Аллах субхана таала качан рызкыбызды Америкадан түгөткөндөн кийин биз гана кайта кетебиз да. Өзүбүз кетебиз же Алланын өкүмү менен кетебиз, туугандар. Бирок ар бирөөбүз эмне, Алланын өкүмүнө муктажбыз, туугандар. Ошондуктан сөздү кыска нуска кылалы, иншалла. Бияка бир Кабыл байкебизге бир аз сөз берип коелу, иншалла. Бисмиллахи. Ошо айтып кеткендей эле, мечит алабыз деп көптөн бери жүрөбүз да, канча жыл болуп кетти. Иншалла, быйыл кичине документтерди даярдаганбыз, мечит алалы деп. Абдулла шейхти баарыбыз эле таанысак керек, ошол мечиттин атын Абдулла шейх деп койдук. Аллах субханала таала уже бизге мечит алып берип койгон. Аллах субханала таала бизден эмнени күтүп жатат? Биздин биримдикти, биздин ынтымакты. Аллах субханала баары билүүчү зат да. Эгерде биз баарыбыз бириктесек, Аллах субханала бизге сонун мечит берип коет. Мечит ичинде мечит кандай болуш керек дегенде, бул жерде шейхтер менен сүйлөшүп, мечит өзү кандай болуш керек, ошондой кылып мечит кылалы деп жатабыз да. Иншалла, баарыбыз да билебиз да, биринчи пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хижра кылганда, Мединага хижра кылып барганда, биринчи очередь эмне кылды эле? Бир ишкана салган эмес, мектеп салган эмес, биринчи очередь мечит салган да пайгамбар. Эми башка бир туугандарды карап отурсак, баары тең эле мечит салып атышат, мечит алып атышат, бизде эле жок экен да. Иншалла, быйыл тиги Чикагодон мечит алдык, эми экинчи очередь уже Филадан мечит алалы деген пикир болуп атат. Иншалла, иш башталды. Өткөн жумада Назар айтып кеткендей, аксакалдар чыгып, баталарын алдык. Бата алгандан кийин эми смело алдыга жыла берели деген ой бар болчу. Ошондой пикирде баарыбыз чогулуп отурабыз, иншалла. Айтайын дегеним, ошол мечит алгандан кийин биртике акча чогулду да, ошонун баарын списокторун жазабыз. Ар бир адам канча акча бергенин, мондай дептер болот. Ошо мечитке, Абдулла шейхтин мечитине ошол дептерди коемун. Ичинде баардык ким эмне кызмат кылганын баарын тең жазып, историяда болот да. Биздин неберелер кийин келгенден кийин ошо дептерди ачып, мен чоң атам ушундай кылган турбайбы деп окугандай кылабыз да, иншалла. Интернетке да кирет. Абдулла шейхтин атынан Ютуб канал да ачтык, Фейсбуктан өзүм дагы бир группа ачтым, Абдулла шейхтин атынан. Баардыгын Абдулла шейхти баарыбыз тааныйбыз. Канча деген алгачкылардан биринчи болуп кыргыздардын арасында ошо байке баштап кеткен, баарыбыз да билсек керек. Эми ошонун жолун жолдоп, Филадельфияга, Кыргызстанга дагы кабарлап койдук. Чоң чоң дамбалар ошону күтүп атышат азыр бизденчи. Азыр бул буяка запись кылып атабыз, ушул интернет аркылуу таркайт. Телефондо да тиякта шейхтер отурушат, телефондон да байланышат. Чоң чоң шейхтер дагы интернетке именно Абдулла шейхтин мечити ачылат деген кабарды дүйнө жүзүнө таркатышат да. Түшүнүп атабыз да, бул жерден Аллахтын ыраазычылыгы үчүн гана кыймылдайбыз. Аллахтын ыраазычылыгынан тайсак, анда эчтеке жок бизге. Жалгыз Аллах, жаратуучу. Калган нерсенин баары жаралган нерсени маклук деп жатпайлыбы. Маклуктан сурабай, жалгыз Аллахтан сураганды дуа дейбиз. Ошо мечиттин ичинде дуа кылышты үйрөнөт экенбиз, намаз окуганды үйрөнөт экенбиз. Илим, зикир билебиз да, илимди адам төрөлгөндөн өлгөнгө чейин илим алган деп атпайбы. Ошо илимди биз келаткан могу кичинекей балдар болчу, канча жыл мурда, азыр чоң чоң жигиттер болуп калды. Ошолорго ушул мечиттин ичине жакшы тарбиябызды берип кетели деген ниетте ушул мечитти алып коелу иншалла. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ونحمده ونصلي على رسول الكريم. Аллах субхана таала чексиз мактоолорду айталы, бир туугандар. Ааламга рахмат лил аламин, ааламга рахмат болуп келген, сиз менен бизге жаркын жашоону көрсөтүп кеткен сүйүктүү пайгамбарыбызга саламдар жана салаваттар болсун. Аллага көп шүгүр айталы, бир туугандар. Аллах бизге, сиз менен бизге өзүнүн берекелүү Рамазан айында башыбызды бириктирип, мына ак дасторкон үстүнөн Алла таала өзүнүн берген ырыскыбыз менен ооз ачытып, башыбыз биригип отурат. Алланын жакшылыгы, Алланын сиз менен бизге берип жаткан неаматы, бир туугандар. Аллах роббил заттын сиз менен бизге берип жаткан неаматын эсепсиз. Мен берген неаматтардын кайсы бирин жокко чыгара аласыңар дейт. Алланын сиз менен бизге берип жаткан неаматын эч бирин жокко чыгара албайсыз. Аллаху акбар. Алланын эң чоң неаматы сиз менен бизге эмне? Ыймандын дөөлөтүн берген ыйман. Алланын алдында дин кымбат, ыйман кымбат. Ошонун себебинен сиз менен биз башыбыз биригип отурат, бир туугандар. Ушул жерде ыйман бары үчүн турабыз, ыйман бары үчүн ушул жерде жашообузда дин бар үчүн сиз менен биз ушуну биригип отурабыз да. Ошон үчүн дин каяктан тарайт? Дин ушундай жакшы бир эме. Кечээ баягы бул жыйындан мурун баянкы аптада аксакалдарды чакырганбыз. Аксакалдар келип, аксакалдардын ар бир карызы бардын ырызы бар дейт го. Аксакалдар менен бир дубасын алып, бир ишти баштайлы деп. Бир кыргыздын өзүбүздүн менталитетибиз да ушундай го. Ар бир ишти баштаарда бир аксакалдардан, улуулардан бир дубаны алып туруп кадам кылмай, ошону бир моундай бир иш чара болуп жатат. Ошо баягы жумада аксакалдар чакырып, ошолордун дубасын алып, анан бүгүн моундай жаштар, сиздер келип, жаштар менен да бир фикирлешип, бир ушундай бир кадам кылсак дейт. Ошону аксакалдардан айтып жатат: бул силердин айткан эмеңер дейт да, 13 жылдан бери дедиби, канча жылдан деди, 16 жылдан бери силер мечит деп эле айтып келатасыңар дейт да. Бул силердики биринчи жолу эмес дейт, 16 жылдан бери мечит ачабыз деп келатасыңар дейт да. Эми ушу айтылган сөздү бирөө кадам кыла турган болсо, бирөө чуркай турган болсо, анан калгандарыбыз, адамдар колдоп кетет экен да. Ошо мына Калыбыл бир тууганыбыздан, Алла ыраазы болсун, бир тууганыбызчы кадам кылып, ушу үммөттүн башы бириксе, ушу үммөт башы бириге турган болсо, анан иншалла үммөт качан биригет? Ушу Алланын үйүндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, сахабалар кандай 24 саат бою пайгамбарыбыз мечит абад болот эле. Эң Алладан жана акырет күнүнөн корккондор ал мечиттерди абад кылат деп жатат да. Мечит абад боло турган болсо, Аллаху акбар, Аллах робби зат баардык хидаяттын эшиктерин ачат. Аллах субхана таала хидаяттын эшиктерин ачып, инсандарга хидаят берет, инсандарга бузукулар туура жолго таштайт, адашып жүргөндөр туура жолго келет. Аллах субхана таала эмне ушу мечиттин абадтын себеби экен. Ошон үчүн сиз менен бизге мына бир тууганыбыз ушу мечит ачалы деп бир кадам кылып, өзү бел байлады. Эми сиз менен биз калгандарыбыз ушуга бир жөлөк таяк болуп, кичине оң жагынан, сол жагынан кичине болсо да фикирлерибизди берип, каршылыктарды көрсөтпөстөн, кайра бир колдоолорубузду көрсөтө турган болсок, мечит туруп кала турган болсо, Аллах. Ал кимге? Сиз менен биз бүгүн барбыз, эртең жокпуз, бир туугандар. Эч кимибиздин жашообузга гарантиябыз жок. Ар бир жан өлүмдүн дамын татат деп Аллах робби зат айтып жатат. Ар бир жан өлүмдүн дамын татат дейт. Бүгүн мындай башыбыз отурабыз, эртең барбызбы, жокпузбу, билбейбиз. Ошон үчүн мечитке бир салымыбызды кошуп отурган болсок, мечиттин түптөлүп калышына сиз менен биз салым кошуп отурган болсок, ошол мечит түптөлүп кала турган болсо, канча адамдар ибадат кылат, канча адамдар ошол жерге келип Алланы тааныйт, Алла тааланын өкүмүн жашоосуна алып келет. Сиз менен биз ошонун баардыгын, ошонун соопторуна сиз менен биз неме шериктеш болобуз, бир туугандар. Ошо мечит жок болуп, жер менен жексен болуп, жок болуп кеткенче, сиз менен биз эмне бир кирпич барып коюп кое турган болсок дагычы, бир кирпич кыла турган болсок дагы, Аллах субхана таала берешен, Аллах шакур, Аллах субхана таала берет. Инсан эттеп сеттеп чала бучук бир амалдарды, ушундай бир иштерди кылат, бирок Аллах робби шакур, эсепсиз жакшылыктарды берет, эсепсиз соопторду берет. Ошон үчүн келгиле, бир туугандар, ушу Калыбыл бир тууганыбызды бир оңдон солдон колдоп, бир жардамыбызды бере турган болсок, иншаллах, бир аз болсо да жардамдар кыла турган болсок, иншаллах, канча бир пайда болот, иншалла. Ошон үчүн баардык жерлер мечиттер ачылып атат, бир туугандар. Алланын үйүнө бир. Ошол жерге келип, Аллах жолуна, Алла жолуна келип атат канча деген адамдар. Ар бир эмелерге муктаж болуп калып атабыз, ар бир нерселерден суранып калып атабыз. Сиз менен биз да бир өзүбүз мечит ача турган болсок, келген Кыргызстандан канча деген коноктор келип атат, жакында, иншалла, буюрса, келет дагы. Мынакей, ошолор келгенде өзүбүз мечиттерде кичине кеңири отуруп, кеңири амалдарды кылып, кеңири ошол жерден бир амур маруфтарды кылып, кеңири үммөткө диндин таралышына бир себепчи боло турган болсо, иншалла, канча деген пайда болот, иншалла. Чикагода биримдикте, Чикагода мээнет кылышты, альхамдулилля, азыр Чикагода мечит туруп калды. Мынакей, эми сиз менен биз да биримдикте бири бирибизге каршы чыкпасак, бири бирибиздин фикирибизди колдобостон, бири бирибизге ушундай нерселер кыла бере турган болсок, анда түптөлүп калыштын эч кандай бир жолтоолорду гана жаратабыз. Ошон үчүн биримдикте күч, биримдикте дейт, ырыс бар ынтымак дейт. Ынтымакта, биримдикте көп түкүрсө көл болот дейт да, кыргыздын жакшы сөздөрү бар. Иншалла, астан астан болсо да, түкүрүп түкүрүп отуруп, астан астан болсо да, бир мечитти түптөп ала турган болсок, иншалла, ошонун соогу баардыгыңызга Алла Таала берет, иншалла. Ошо ар бирибиз да бир жүрөктөн чечим чыгаралы, иншалла. Мындай, иншалла, бел байлап кадам кылып аткан адамды колдойлу, иншалла. Колдоп туруп, ошо мечиттин түптөлүп калышына, иншалла, баарыбыздан, баарыбыз эмне кылалы, ошо бир баарыбыз себепчи бололу, иншалла. Ошо ар бирибизден, иншалла, жүрөктөн бир чечим чыгаралы. Ушул Аллах субхана таала ар бириңиздин туткан орозоңузду кабыл кылсын. Аллах субхана таала берекени, Аллах субхана таала мына орозонун акыркы 10 күнү, мына ушу 10 күндөн, иншалла, ушул 10 күн этикафка отуруп, көп көп дуба кылып калалы. Эмки орозого кимибиз барбыз, кимибиз жок, билбейбиз, бир туугандар. Канча адамдар былтыр орозодо бар эле, быйыл орозодо ошол адамдар жок. Мынакей, азыр мына орозодо баарыбыз отурабыз, эмки орозодо кимибиз барбыз, кимибиз жокпуз, билбейбиз, бир туугандар. Ошон үчүн Аллах роббул иззат рахматын жаадырдуу орозо айына, ушул орозо айын туура пайдаланып, ушу жакшы амалдарды кылып. Баарыңыздар көрүп атасыздар, Кыргызстанда кандай деген күч биримдиктен, биримдик болду, ынтымак болду, бир фикир болуп, бири бирин колдоду. Баарыңыздар көрүп атасыздар, Кыргызстан эмне болуп кетип атат. Эмне деген акылга сыйбаган акчалар чогулуп кетип атат го. Мечитти айтасыз, мына биякта туруп, канча деген мечит ала турган акчалар чогулуп атат, көрүп атасыңар го. Сиз менен биз да ушундай бири бирибизди колдоп, бири бирибиз менен биримдик боло турганбыз. Аллах роббул иззат берекени берет, Аллах субхана Алла берет баардык нерсе. Сиз менен биз болгону эле мухаббат, биримдик, жүрөктөр бириге турган болсо, фикирлер бириге турган болсо, Алла Таала сөзсүз, иншалла, эмне кылат? Алла Таала ачып берет, иншалла. Ошол, иншалла, баарыбыз, иншалла, ынтымакта, биримдикте ушу бир тууганыбызды колдоп, кичине жөлөк таяк болуп колдоп, кичине, иншалла, ушу мечиттин түптөлүп калышына баарыбыз, иншалла, шериктеш бололу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ар бириңиздер кылган ихсан садагаңыздарды, кылган ифтарларыңыздарды, туткан орозоңузду, дубаларыңызды, курбанчылыктарыңызды Аллах роббул иззат кемчиликсиз кабыл кылган болсун, иншалла. Алла Таала, азыр кандай отурабыз, жаннатта дагы Алла Таала ушуну отуруштагы Алла Таала насип кылсын. Ушуна кимде ким ушуна бир жыйындарда дейт, ушуна жыйындарда кимде ким жыйналыштарда отуруп, Алла Тааланы улуктай турган болсо, пайгамбарыбызга салават айта турган болсо, Аллах роббул иззат ошол отурушту кыямат күнү рахат отуруш кылып берет. Азыр бир жыйындарда отуруп, лаяны сөздөр менен, дүйнө сөзүн, ар кандай нерселер менен өтүп, бир да Алланы улуктабады, бир да пайгамбарыбызга салават айтылбай турган болсо, ошол отурушту Алла Таала кыямат күнү өкүнүч отуруш кылып берет экен да. Ушул отурушту Алла Таала эмне кылсын? Кыямат күнү рахат отуруштардан кылып берген болсун, иншалла. Баарыбыз да, иншалла, жүрөктөн чечим чыгаралы дагы, иншалла, жардамыбызды көрсөтүп, иншалла, аракет кылалы. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Биринчиден, өзүмдү тааныштырып коеюн. Мен бияка конок катары келгем, азыр эс алууда жүрүп атам. Мен баягы виза аркылуу келгем да, 5 жылдык виза алгам. Ошого байланыштуу азыр бул келишимде баягы 5 айга чукулдап калды келгениме. Анан ошого жараша бир жолу эми өмүрүмдө даватка чыгып да көргөн эмесмин, орозо да кармап көргөн эмесмин. Анан Кудай Алла Тааланын буйругу менен, ошонун жардамы менен мына ушул бүгүнкү күндө орозо да кармап атам. Бир 10 күнгө эле чыктым эле дегенде, анан бара бара карасам, өзүм дин жолуна да биринчи жолу түшүп атам. Намаз окуп да көргөн эмесмин. Баары туш келип атат да мен үчүн. Анан 10 күн өткөндөн кийин эле анан дагы жаап калды. Анан ошо 10 күндө эле 40 күнгө узартып койдум. Мына ушу 40 күнүм дагы мына аяктап баратат. Ушу бир жуманын ар жак бери жагында, буюрса, ошо 40 күндү да аяктайм, буюрса. Бул биринчиси. Өзүм Көлдөн болом. Көлдүн Жети Өгүз району, Оргочорду баарыңар эле тааныйсыңар. Оргочор совхозунан болом да. Атым Табылды. Бул биринчиси. Экинчиси, ушу мени ушундай мечит алабыз деп үлгү кылып атканыңыздарга мен аябай кубанып атам, сүйүнүп атам. Ошондуктан баарыңыздарды биринчиден, үй бүлөңүздөр менен жалпы ден соолукта болуңуздар, узак жашаңыздар. Анан могу ала турган мечит ак жолтойлуу болсун, көп тармактуу болсун. А дегенде эми бул дин жагына кичине болот. Эми мечит болгондон кийин намаз окутуп, динди үйрөтүп, бул ата бабалардан келаткан эле баягы биздин салтыбыз көрсө, ошону эле жол экен да. Мен буга чейин дагы намаз окуган эмесмин деп жогоруда айтып өттүм го. Ошондо ошого ошол экен да дин басымдуулугу дин болсо, анан кошумча кыргыз тили көп тармактуу деп айтып кеттим го. Көп тармактуу болсо деген ойдо. Эми сунуш, эми аны жалпы могу жамаат чечет да кандай болуштучу. Чоңураак бир мекеме алынса, мына бүгүн биз азыр беш могу Бангладештин 5-6 этаждуу мечитинде биз азыр күн өткөрүп атабыз да. Алты этаж, ошонун төртүнчү этажында биз ошол жерде баягы дават кылып жүрөбүз да, көрбөйсүздөрбү? Ошондо Кудай Алла Тааланын жардамы менен ошондой бир чоңураак бир мекемеге үмүт кылалы, Кудайдан сураналы. Ошондой болсо, анан ошого кошумча кыргыз тил сабагы өтсө сонун болот эле. Себеби могу балдарыбыз, небелерибиз кичине могу кыргыз тилден такыр эле, кээ бирөөлөрүбүздүкү бар, такыр эле четтеп калды. Ошону баягы диндей эле ошого жараш эме эле ылайыкташтырып эле жакшы дин, кыргыз тилин өнүктүрсөк, Калыкал аке, ошону өнүктүрсөк жакшы болот эле да. Иншалла. Ошол сунушум. Анан аксакал катары өзүм 70ке оодум. Анан баягы иш башы, аксакал катары, конок катары деп бир могу 100 сомду ырым катары сиздерге берип коеюн. Атым Асан Табылды. Ошол эми анан баарыңыздарды ушундай мага окшоп, эми пенсиядеги кишимин да, мен конок катары келгем. Ошону ошо мага кошулуп, колдоп кетиңиздер жалпы. Анан бүт тегеректе жүргөн бир туугандарыбыз бар, ар кимибиздин тааныштарыбыз бар, келбей калгандар бар. Ошолорго кабарлап, колдоп, баарын ушул мечитти ушул боюнча таштап койбой, шылдың болбой, ошону мечитке ээ болуп калалы, Кудайдын, Алланын Тааланын жардамы менен. Кандай дейсиңер, туугандар, жардам бересиңерби? Жаштар силердики, күч силерде, ынтымак сиздерде. Алла Таалам колдосун. Ак жол той мечитти бололу, болуп тургула. Эми көп сүйлөсөм, кечирип коюңуздар. Өткөндө айтып кеткендей, баягы биздин чоң аталар Меккеде жашаган экен да. Меккенин чоңдору келип, ошо жашаган жерин сурашат экен да: «Ушу жериңерди бизге өткөзүп бергиле, кааласаңар, акчасын берели, кааласаңар, башка жактан үй салып берели», — депчи. Анан ошо чоң аталар кеңешип, ошо жерин, үй турган жерин, үйүн тиги меккеликтерге бесплатный берип атышат да. Договор түзүп, «Биз силерге бекер берели», — дейт. Бирок биздин бир туугандар кийин келгенде, «Бекер жаткызасыңар, тамак ашын бекер бересиңер», — деп договорго кол коюп, анан ошо жерин тапшырып кетип атышат да. Анан 93-жылы биздин бир туугандар автобус менен барып, гостиница жок, автобуста жатышса, шейх өтүп баратып: «Ай, салам алейкум, каяктан келдиңер, эмне кылып атасыңар?» — десе, «Ушундай Меккеге келдик элек, жатканга жер жок, автобуста жашап атабыз», — дейт да. Анан тиги шейх: «Ай, жүргүлө, каяктан келдиңер?» «Кыргызстандан келдик», — десе, «Жүргүлө», — деп, анан бир чоң отельге ээрчитип барат экен. Эртең эшитип барып, эй, чыккыла бери, бул отелдин кожоюндары келди деп атпайбы. Анан жашап аткан адамдар чыгып, бул кимдер болду экен кожоюндар десе, караса, кыргыздар турат дейт. Көрсө, ошол биздин чоң аталар калтырып кеткен жерге, ошо договорго, ошол кийин балдар келгенде бесплатно жатышасыңар деген ошол жерге отель салыныптыр да. Эми ошол биздин чоң аталарга канча биздикилер ошол жака барган сайын канча сооп табылса, ошонун өздөрүнүн үлүшүн алып жатышат да азырчы. Ошондой эле Филадельфияга биз чоң мечит салабыз, мечит алабыз, иншалла. Ошонун башында турган, ошого көмөктөшкөн адамдардын баарын Аллах субханала таала, биз өлөбүз да, өлөрүбүз чындык да, анан кийин ошонун баарын өзүнүн Аллах субханала төкпөй чачпай баарыбызга таркатып берет да, иншалла.